эгерде жаңы жылды арагы жок тосса, жөн эле семейный праздник кылса, эгерде мындай намахрам кыздар менен балдар аралашып олтурбай турган болсо, анда мындай олтурган боло берет. Бул деген окшошуу эмес деп айтты. Анткени эгерде арак ичсең окшошуп каласың. Эгерде жанагыдай никеси жок эркек аялдар чогуп отса окшошуп каласың. Бирок андай арам иш болбой туруп эле жөн эле жаңы жылда семейный кылып, праздник кылып койсоң деп ушинтип айтып атат да. Бул туура эмес. Чүнүк анткени ошол 31-декабрь күнү ошол жаңы жыл тосуп атам дегендерге окшоп чогулуп олтуруп ошол күндү майрамдык маана кылуунун өзү ошолорго окшошуу деген сөз. Анткени арак үчүн арам экендиги ансы деле белгилүү. Зына кылган ансы деле белгилүү. Бирок эмне үчүн 5-декабрда эмес, 15-декабрда эмес, дал ошол 31-декабрда отурганың ошол күндү улуктап аткандарга кошулуп атканың, демек ошолордонсуң деген хадис ушуга туш келет. Хадисти түшүнгөндө толук түшүнүш керек. Адам